Менин көңүлүм жок болчу. Жумушта жетекчибиз дайыма мага тийишип, шылтоо издеп турат. Болгондо дагы менин эч кандай тиешем жок нерселерге. Ошол күнү мен жумуштан чыгып, ичейин деп жөнөгөм. Көп ичип алган окшойм. Мен кызгана баштадым. Анын эмнеси бар экен? Сен менин кызганчаак экенимди билген жок белең? Сен эмне, аны менен сөзүң түгөнбөй сүйлөшүп калдың? Мен сен тарапка бери кел деген мааниде карагам, бирок сен мени түшүнбөгөндөй болуп тура бердиң. Эгерде мен сени сүйбөгөн болсом, мен мындай кылмак эмесмин. Өзүң күнөөлүүсүң. Мен сага канча жолу айтышым керек? Эмнеге сен дайыма мен айтпаганды кыласың? Жиниме тиерин эмне, билбейсиңби? Мен муну эч себепсиз жасагандай. Зордук зомбулукка актоо жок. Зордук зомбулукка актоо жок. Зордук зомбулукка актоо жок. Актоо жок. Аялдарга каршы зордук зомбулукту азыр токтотуу.